Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, сайт беттеринен алынган акыркы маалыматтар менен тааныштырабыз. Эфирде сайтка саякат берүүсү, аны мен Айжамал Олжубай кызы айтып берем. Депутаттын бети бетон экендигине далил. 4 октябрда өтө турчу парламенттик шайлоого аттанган партиялар жер жерлерде үгүт иштерин жүргүзүп жатышат. Ал эми көчөлөргө жайната баннерлерин илишти. Мына ошол баннерин илген партиялардын биринин талапкери сүрөтүн бетон деген жазуусу бар жарнама илүүчү жерге чаптаган. Бирок белгисиз себептерден улам жарнама илүүчү жердин жарымын, бетон жарымын талапкер ээлеп калган. Мындай көрүнүш саясаттан тажаган элди күлдүрүп, айрымдар депутаттардын бети бетон экендиги далилденди деп жазышат. Шоуда. Буга чейин Кыргызстан партиясы да баннерине ката жазып илип койгон. Ал социалдык тармакта кызуу талкуу жараткан. Айзада Жамгырчиева Дастан Жумабековту подстава кылып койду. Шайлоого аттанган ар бир партиялар шайлоого бир ай убакыт калганда үгүт иштерин башташат. Дал ушундай үгүт иштери 2015 жылы өткөн парламенттик шайлоодо да жүргүзүлгөн. Ошол кезде Кыргызстан партиясы шайлоочуларды сүйүндүрө, балага сүйүнчү болду 50,000 сомго көтөрөбүз деп айткан. Бирок Кыргызстан партиясы жогорку кеңешке өтсө дагы сүйүнчү пул көтөрүлгөн эмес. 5 жыл аралыгында көтөрө албаган сүйүнчү пулду бир күндө көтөрө койгон Кыргызстан партиясынан талапкер Дастан Жумабеков шайлоо мыйзамын бузуп, рекорд коюп жаңы төрөлгөн балага 50,000 сом сүйүнчү пул берген. Аны алып баруучу Айзада Жамгырчиева өзүнүн социалдык тармактагы баракчасына жүктөй калып, коомчулук БШКдан Дастан Жумабековту жоопкерчиликке тартуулуусун талап кылганда сүрөттөр өчүрүлгөн. Бул социалдык тармакта талкуу жараткан соң борбордук шайлоо комиссиясы талапкерди балага сүйүнчү жарнамасы мыйзамсыз деп табылып, мындай көрүнөк жарнактарды алып салууга милдеттендирген. Бул албетте шайлоо мыйзамдарына туура келбейт. Анткени шайлоо алдында кайрымдуулук кылуу добуш сатып алууга тете. Ошентип алып баруучу Айзада Жамгырчиева артык кылам деп тырттык кылып Дастан Жумабековту подстава кылып койду. Шайлоо эрежесине ылайык үгүт маалында адамдарга берилген материалдык жардамдын баары добуш сатып алуу болуп саналат. БШК төрайымынын орун басары Абжапар Бекматов спикердин келинге акча бергени тууралуу маселе караларын билдирди. Депутат биринчи жылы жаңы келген келиндей болот. Мындай пикирин жогорку кеңештин маалымат кызматынын жетекчиси Ибрайым Нуракун уулу Facebook баракчасына жазды. Депутат биринчи жылы жаңы келген келиндей болот. Парламенттин акичүкүсүн таанып, кабинеттерин бөлүшүп, отургучтардын оңдоп өткүчө эле бир жыл зуу деп өтөт. Экинчи жылы лидерлер суурулуп чыга баштайт. Айрыкча өкмөттүн ишин тескегендер. Экономикадан баштап, маданият, психология, гинекологияга чейин тармактарды аңдап түшүнүп дегендей. Үчүнчү жыл депутаттын бышып жетилген маалы, саясатты чемичкедей чагып, кишилерин кызматка төртүп, жазган же жактаган мыйзамдары кадимкидей өлкөнүн жашоо турмушуна таасир этип, юридикалык, ораторлук жана саясий таланттары ачылган жыл болот. Мыктыларын дээрлик жыл сайын алмашуу өкмөттөргө вице же бери дегенде эле министрликке алып кетет. Төртүнчү жылы депутаттын ит талагандай сын пикирлерге да, мактоо, кошоматчылык, пактакорлорго да бирдей туруштук бергидей иммунитети пайда болот. Депутаттан башка адамдар менен көп деле сүйлөшпөй, өздөрүнчө консультацияларды өткөрүшүп, шылрашып, той тамаша, куран окуткан жерде деле депутаттар өзүнчө үстөлгө бөлүнүп отуруп, депутат эместерден бир аз оолагыраак болушат. Биздейлерден ковид жугуп калчудай социалдык дистанцияны дайым сакташат. 5-чи жылы депутат үчүн да алардын жанында иштеген бизге окшогон карапайымдар үчүн да кызыктуу жыл. Себеби ушул маалда алар чоң иштерин кое туруп, өзүнүн кийинки мөөнөтү тууралуу ойлоно баштайт. Кыргызстан эгемендүүлүгүн сатпайт да, алмашпайт да. Бир кезде Кыргызстандын Россиядагы элчиси болуп эмгектенген Райымкул Аттокуров орус басылмаларынын бирине интервью берип жатып, көпчүлүк кыргыздар Россиянын курамына кирип кетүүнү көздөшөт деген ойду айтыптыр. Мына ушул орчундуу маселе боюнча өтө курч пикирибизди билдиргибиз келет. Кыргыздар эзелтен тоо жайлоолордо эркин өскөн, эч кимге багынбаган, баш ийбеген, басынбаган эл. Туура биз Россия өңдөнгөн ири держава менен өнөктөгүбүз, кызматташтыгыбыз өтө жакын. Тарыхый шарттан улам 1860 жылдары Россия империясынын курамына кирип калганбыз. Өзгөчө азыр ар ким ар кандай баа берип жаткан СССР деген мамлекеттин учурунда өлкөбүз социалдык экономикалык жактан өтө өскөндүгү, илим, билим, маданият өркүндөгөнү тарыхый факт. Бирок ошол эле учурда Аттокуров мырза белгилегендей, калктын баары эле кайрадан Россиянын курамына кирип кетүүнү каалабайт. Туура, анча-мынча каалагандар толук болушу мүмкүн, бирок алар абдан эле азчылыкты түзөрү шексиз. Эгемен мамлекетибиз Кыргызстан эч качан башка мамлекетке кирип кетпейт. Ал эркин өсүп өнгөн кубаттуу мамлекетке айланарынан шек жок.
БШК концерт өткөргөн талапкерге айыппул салды. Борбордук шайлоо комиссиясы мекеним Кыргызстан саясий партиясынын депутаттыкка талапкери Кылычбек Исмамбетовго бузуулар жөндө кодекстин шайлоо алдындагы үгүт жүргүзүү шарттарын бузуу деген 44-беренесине ылайык айыппул салынат. Мындай чечим БШКнын 14-сентябрдагы отурумунда кабыл алынды. Буга жарандардын биринен түшкөн арыз негиз болгон. Анда мекеним Кыргызстан партиясы коюлган чектөөгө карабастан концерт өткөргөнү, анда ырдаган ырчы кыздын жаш курагыда суроо жаратып жатканы айтылган. Териштирүү учурунда партиянын өкүлдөрү мындай иш-чара Баята файлында өткөнү анык экенин, бирок бул тууралуу партия жетекчилигинин кабары болбогонун, жаза чарасын партияга эмес талапкердин өзүнө колдонуу керектигин айтышты. Жыйынтыгында БШК талапкерге үгүт эрежесин бузгандыгы үчүн административдик жаза чектөө чечимин чыгарды. COVID-19 менен ооруп айыккан адам 90 күнгө чейин вирус жайылтышы мүмкүн. Бул тууралуу Роспотребнадзордун башчысы билдиргенин РИА Новости жазды. Анын айтымында вирус адамдын мурду аркылуу абага тарайт. Биздин бүгүнкү байкоолорубуз боюнча вирустун инкубациялык мөөнөтү 48 күн, бирок чет элдик изилдөөлөр 90 күнгө созуларын көрсөттү. Адамдын анализдери таза чыкканы менен мурду аркылуу вирус жайыла берет экен. Эскерте кетсек, Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун маалыматы боюнча оору жуктургандардын саны 28 миллион адамга жетти. Алардын 917 миңи көз жумду. Түркмөнстанда айрым дарыгерлер өз каалоосу менен жумуштан кетүүдө. Расмий түрдө коронавирус тууралуу айтылбаган Түркмөнстанда дарыгерлердин COVID-19 инфекциясын жугузуп алуу коркунучу катуу болуп турат. Маалыматка караганда, өлкөдө коронавирустун белгилери менен ооруканаларга жаткан медицина кызматкерлери көбөйгөн. Алардын арасында өз каалоосу менен жумуштан кеткендер да кездешет. Көп багыттуу ооруканада коронавирустун белгилери байкалган медайындар менен дарыгерлер көбөйдү. Азыр оорукананын 62 жаштагы хирургу оор абалда жатат. Анын уулу менен кызы да ооруканада. Мындай абалга тынчсызданган айрым дарыгерлер, медайымдар жана санитарлар жумуштан кетүү тууралуу арыз жазып жатышат, деди Түркмөнабад шаарындагы ооруканалардын бири кызматкери. Оор шарттарда иштеп жаткан медицина кызматкерлерине айлыгы да өз учурунда берилбей жатканы айтылууда. Дүкөндө сатылган шире баланын ден соолугуна зыян. Дүкөндө сатылган пакеттелген ширени бала дайыма ичсе ден соолугуна зыяны тийгизиши мүмкүн. Бул тууралуу диетолог дарыгер билдирди. Дарыгер балдарга шире эмес, жемишти көбүрөөк берүү керектигин айтат. Жаш балдарга пакеттеги ширелерди көп ичирүүгө тыюу салынган. Ал нукура азык эмес, андан көрө жемиштин өзүн берген пайдалуу. Себеби анын курамында ардайым клетчатка болот. Ал мөмө жемиштен алынуучу канттын деңгээлин төмөндөтүүчү касиетке ээ. Булардын дагы бир пайдалуу жагы балдардын али калыптана элек тамак сиңирүү органдарына айрыкча уйку безине зыян келтирбейт, деди дарыгер. Адис белгилегендей, азыркы коомдогу балдардын уйку безине кошумча оордук түшүшү мүмкүн. Себеби алардын ичкен тамак ашына таттуу көп болгондуктан диабеттин пайда болушуна алып келиши ыктымал. Ал эми 7-каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган 120 депутаттын 100'ден ашыгы кайрадан депутат болгусу келет аттуу материал социалдык тармакта талкуу жаратып көп көрүү топтоду. Алдыда сиздерге дал ушул материалды сунуштайбыз, андан соң агырат айтылган пикирлер менен таныша аласыздар. Алтынчы чакырылыштын депутаттарына калк арасында сындар 5 жыл бою байма-бай айтылып келди. Ага карабай 120 депутаттын 103 кайра эле эл өкүлү болууга шымалана киришип 4-октябрда өтүүчү шайлоого талапкерлигин коюшууда. Элдин пикири менен эсептешпей парламентке кайра келүүгө жанталашкандарды ооздуктоо керек деген нааразычылыктар да ар тараптан жандана баштады. Демек депутаттардын кайра шайланышына каршы мыйзам иштелип чыгышы керек деген пикирлер да айтылууда. Мурдагы депутаттардын 102 кайра келсе бул кыргыз эли үчүн трагедия болот. Эл шоорго айналган да. Себеби биз өз көзүбүз менен, өз башыбыздан өткөрүп билбедик булардын иштегенин 5 жылда. Эл буларга эң начар деген баа бербеди. Уят бөлүмүнөн катып кенен унутуп коюшкан. Булар да бетти эле калбай алган да. Болбосо чындап өздөрү баштатыш керек болчу. Мен ойлогом көпчүлүк өздөрү баш тартып сый сапат менен калып калат деп. Ошондуктан менин оюмча бул мыйзам аркылуу бир буларды өзгөртүп
bir tatlı deputatlarda alıp gelince ülkeyiz yok, önbet, önbet, artık alıp şimdi tem tepçil öyle işte. 7-ci çakırılıştın deputatları 6-ci çakırılıştın deputatlarından da dengeyli tömen bolup kalışı mümkün dep şekşingendir oğale köp boluuda. Misal kalsak, köpçülük partiyalarda artında kalbırı var delgen kılmış joobuna tartılgandar köp. Oşonu menen katar ar bir partiyanın katarında eş yerde kızmat kılbagan cumhursuzlardın da sanı arbın. Депутаттыкка талапкер болгон жалпы 1918 кишинин ар үчүнчүсүнүн жумушу жок. Иштебегендердин көпчүлүгү Мекен ынтымагы партиясында, анын катарында талапкерлердин 71% ишсиз. Экинчи сапта республика турат, анда жумушсуздар тизменин жарымынан көп. Ошондой эле Ата Мекен партиясында дагы ушундай талапкерлер көбүрөөк. Ал эми Чоң Казат партиясында иши жоктор азыраак деп эсептелинип, алар жалпы тизмесинин 7% түзөрү маалым болду. Борбордук шайлоо комиссиясы шайлоого аттанган ар бир талапкерге кылдат көңүл буруп баскан жолуна сар эсеп салышы керек деген пикирлер да айтылып келет. Бирок БШК партиялар менен соттошуу менен алек болуп талапкерлердин таржымалына бармак басты, көз кысты мамиле кылынып жаткандыгын коомдук ишмерлер эскертип келишет. Жок дегенде ошону жана партиялар карап атканда, каттап аткандан тизмесин каттады да. Закон боюнча Борбордук шайлоо комиссиясынын акысы бар. Партиларды алып таштаганга, анын ичинде тизменин ичинде эле текшерип туруп, таза эмесин, туура эмесин, сот болгон башкалардын баарын алып таштап, мындай ырааттаганга акысы бар. Ошо эч кандай булар жараган жок. Коомчулук арасында азыркы депутаттардын кайра шайлоого бара жатканына ичи чыкпагандардын саны көп. Бул 103 кайра келип атса, элдин баары каршы да. Ал 120 депутат эмнени кайрат? Айтылган сөздөрүн аткарбагандан кийин, убадасына тура албагандан кийин билбейм. Баягы эскилер эмелер келип атат, эскилер эмелер. Кайчы кыйынырап коёт. Барган сайын орлоп эле атат өзүнө өтпөсүн. Же айлык акыбыз көтөрбөйт, жетиги эмес көтөрбөйт, а эмне керек бар? Өнүктүрөбүз биз, Кыргызстанды сүйөбүз дейт да. Ага чейин элементарно мисалы жол маселеси, буга чейин депутаттар бул нерсени чечкен эмес, эч качан чечилбей келет. Мисалы да, элементарно элечи. Анан кайра өздөрүнүн талаптарын коюп жатканына таң калып атам. Шайлоого чейин кыйратып бардыгын сүйлөшөт, бирок шайлоодон кийин уже эч нерсе жок, жыйынтык жок. Келбей эле койсо жакшы болмок. Намыздар болсо келбей эле койсо жакшы болмок. Депутаттыкка аттанып жаткандар бир гана ишсиздерден гана турбайт. Алардын арасында кылмышка шектелгендери жана соттолгондору да бар. Айтор көпчүлүк партиянын тизмесинде шек жараткан талапкерлер көп. Сапар Акунбеков, Калыс Бактыбеков, 7-чи канал, Бишкек. Келет да, майлуу сүттү ордун ким бергиси келет? Келем дегендин баарынын көздөрү менен ооздору топурака эле той болсо, тоюнбай коюштугу, чиркин чириктер, өлгүрлөр өлмөйүн тоюнбай калышты. Депутат болгусу келет да, элдин эсебинен карынын тырмап чалкалап эле жатышса, ак үйгө эптеп кирип алгандын баары эле жеп жутарлар. Муну мыйзам чегинде ийретке келтириш керек. Эки жолу депутат болду, бүттү, башка барганга болбойт деген мыйзам кабыл алыш керек. Мына ушундай маалыматтар менен бүгүнкү сайтка саякат берүүсүн жыйынтыктайбыз. Эске сала кетсем, көрсөтүүбүздө кеткен маалыматтардын маани-маңызына 7-канал жооптуу эмес. Мен сиздер менен коштошом, амандыкта көрүшөлү.